Бүгүн 1-февраль, мыйзам ишке түшкөн күн. Диним үчүн ыйлаймын, уктабадык биз бул түн. Буйрук болду падышадан, бетин жапкан мүмкүн эмес. Эгер ыйман сыздабаса, эч бир айып сизде эмес. Зор өнүккөн өлкөлөр динин айдан алганбы? Хижап кийген Туркия арапташып калганбы? Момундардын энелери бетин жапкан эмес беле? Баары бале бизде болуп, ушулбу эми маселе? Жалбарамын, эй Кудай, намысымды сактай көр, жаным чыгаар мезгилде үзүрүмдү актай көр. Чечпейм ыйман пердесин, жулуп атса жүзүмдөн. Айтат элим эскиден, уят каттуу өлүмдөн. Бетимдеги бир нерсе эмес, ыйман, уят пердеси. Аллах жапкын дегенде, ач деп атат пендеси. Ыйлатпачы, эй Кудай, муслима аялдарды, өзүң кудуретиң менен жолго сал агаларды. Эй журт башым, падышам, мен сизден да суранам, уруксат бериң никапка, келсин элдер ыйманга. Молдо болгон атаңыз, дин жолуну жаппаңыз, эртең Кудай алдында үзүр таппай калбаңыз. Төлөйм жаза пулуну, акчам сизге ак болсун, ушул жолдо турганга эртең тозок нак болсун.